Turak jaylar jana köp kabattuu imarattar elektr energiyasının en köp kerektöөчүлөрдүн катарын толуктайт. Өнүккөн өлкөлөргө салыштырмалуу бизде 1 чарчы метрге электр энергиясынын керектөө 4-5 эсеге көп. Ошол эле маалда үйлөрдүн сыртын жылуулабагандыктан көп чыгымдар да бар. Буга байланыштуу энергиянын натыйжалуу пайдалануу саясатын өлкөдө активдүү жайылтуу зарыл дешет эксперттер. Энергиянын натыйжалуу колдонуу бул биринчиден ошол экономикалык жакшы өзүнүн сапаттарын көрсөтөт. Экинчиден болсо, ал экологияга болгон таасирин дагы күчөтөт. Анткени биз ошо имаратты жылыта албаган үчүн көбүрөөк көмүр жагып, экологияны да булгап жатабыз да. Анан үчүнчүдөн болсо, бул ошол социалдык фактор, же болбосо ошол чөнтөктөн кеткен акчанын азайышы. Ошондуктан энергия эффективдүүлүк бул Кыргызстанга абдан керектүү нерсе. Анткени Кыргызстан ошо энергияны мындай промжуу колдонуу боюнча дүйнө жүзүндө 15 өлкөнүн биринчилеринин катарына кирет экен да. Мындан улам адистер курулуш тармагындагы эски стандарттардан арылып, жаңы салынган имараттар энергияны натыйжалуу пайдаланууга төп келиши шарт экендигин белгилешет. Учурда бул боюнча аткарылган иштер тастыктагандай, үйлөрдү жылуулоо колдонулган энергиянын 50% үнөмдөйт. Мы говорим про технологии, которые являются. Биз энергияны үнөмдөөчү технологиялар тууралуу сөз кылганыбызда жаратылышка зыяны тийбеген технологияларды колдонуу экенин түшүнөбүз. Азыр биз жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлиги менен биргеликте документтин долбоорун даярдап жатабыз. Анда экономиканын тармактары боюнча энергиянын кайра жаралуучу булактарын, мисалы күн, шамал станцияларын жана ГЭС-терди курууну алдыга жылдыруу каралат. Ал эми курулуш тармагына келсек, жылуулукту сактоого курулуш материалдарын пайдалануу зарылдыгы белгиленет. Бул классификаторды биз жакынкы убакта министрлер кабинетине макулдашууга киргизебиз. Андан ары биз калктын бул технологияларды жеңилдетилген тарзде сатып алуусунда карап чыгабыз. Имараттардын энергетикалык натыйжалуулугу жөнүндө мыйзам Кыргызстанда 11 жылдан бери иштеп келе жатат. Ага ылайык имараттардын энергиялык натыйжалуулугу текшерилип чыгууда. Анда энергияны сарамжалдуу пайдалануу боюнча адистер салынган үйдү карап, сертификацияда энергетикалык класс берет. Энергоаудитор келип сиздин үйүңүздү сертификация кылганда весь параметрлерди карап, татыктуу ошол имаратыңыз канчанчы класска татыктуу деп туруп ошондой сертификация берет. Татыктуу болбосо рекомендация берет, сунуш берет, кандай ошол үйүңүздү жылуулап, терезелерди алмаштырасызбы, жанагы дубалдарды жылытасызбы деген маселелерди камтып, анан ошол иш чараларды кылгандан кийин определенный сертификат берет. Энергетикалык сертификат биринчи кезекте мамлекетке керек. Анын жыйынтыгына карата курулуп жаткан үйлөрдүн сапатын баалоого болот. Экинчиден, бул жарандар үчүн да мааниси чоң. Анткени тигил же бул имаратты сатып алууда ал турак жай кандай шарттарды эске алуу менен курулгандыгын, энергияны үнөмдөө стандарттарына жооп берер бербестигин аныктоого болот. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.